Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу мекендештер, 28-март күнү Москвадагы Крокус Сити Холл залында Орусия муфтияты мавлид өткөрөт. Бул мавлидте үй бүлө баалуулугу туурасында кенен кесири сөз болот. Пайгамбарыбыз алейхисалам осуяттарында, андан мурда Курани Каримдеги үй бүлөнү кантип сактап калуу керектиги жөнүндө, ошондой эле заманыбыздагы үй бүлөнүн негизги проблемалары сөзсүз түрдө козголот деген терең ишенимдемин. Баардыгыңыздар келип катышып, үй бүлөңүздөрдү бекем сактоого аракет кылыңыздар. Ошондой эле мавлид иш чарасына топтолгон каражаттар кайрымдуулукка жумшалаарын эсиңизден чыгарбаңыздар. Андан сырткары, мавлид иш чарасынын алдында даңктуу аалымыбыз Абдышүкүр ажы Нарматов өзүнүн баалуу кеп кеңештерин берип, андан сырткары биздин дагы сиздер менен болгон суроо жооп жолугушуубуз болот. Баардыгыңыздар келип катышып, жакшылык сөздөргө күбө болуп кетиңиздер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Байланыш телефондор: 8 925 123 10 13, 8 901 771 36 16, 8 968 884 54 50.